Ассалому алейкум рахматуллахи баракату. Хайтек формада болгон, ушундай сонун көрүнгөн лестницабыз бүттү. Көрүп турганыңардай, материалдары өтө жакшы металлдардан иштетилди, иншалла. Оп, бир катар маалымат айта кетсек, главныйде турган швеллерибиз 18дик российский швеллер, андан кийин сөөгүнө 12-12 профиль, толщинасы үчтүк иштетилди. Тепкичтерине дагы ошол материалдан иштетилди. Листине болсо бештик российский листтен иштетилди. Листтин кесилиш размерлери 75ке, узун туурасы 75ке 20 болуп калды, иншалла. Көрүп турганыңардай, өтө красивый чыкты, иншалла. Буну бир катар кара краска менен краскалап койсо, мындай кээ бир тешиктерин жамап, өтө сонун болуп калмак. Бир катар көрсөңөр болот. Кимге ушундай кызматтар керек болсо, описанияга жана экранга номерлерди таштап коебуз, чала бересиңер. Анан бул жерге кеткен материал.